Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарында оңдолуп жаткан көчөлөрдүн бирине келип, заманбап технология менен кум шагылдын аралашмасынан асфальт төшөө иштери менен таанышты. Мындай технология Гагарин көчөсүнүн Ак Ордо жан конушундагы участкасында пайдаланылууда. Кум менен шагылды аралаштырып каттап асфальттоону Германия 1984 жылы улуттук стандарт катары кабыл алган. Ошондон бери асфальттоонун бул түрү көп мамлекеттерде пайдаланылып келет. Прочность 1,5 эсе, еменин трещина образования жарылып кетүүгө тоскоолдук күчтүү мурунку асфальттарга салыштырмалуу. Бунун жанакы калия чыгып кеткенине жана да башка кышкы жанакы температуранын перепаддарына өтө туруштуу бере турган асфальтобетон. Биз ушуну мындан кийин Кыргызстан жолдоруна салынсын деген максатта могул жерден баштадык. Мындай технология Кыргызстандын ысык климатында да ылайык келерин Калилов белгиледи. Негизгиси жолдун күчү жакшырып, иштөө мөөнөтү 1,5 эсеге чейин узак болот. Во-первых, мындай жолдун салынышы биринчиден коопсуздукту камсыз кылат. Кышкысын жол тоңуп калганда унаалар тайгаланбайт. Экинчиден пайдалануу мөөнөтү аябай эле узак. Бул өз кезегинде жолду оңдоого кетүүчү каражатты үнөмдөйт. Курулуш иштери менен таанышкан Сооронбай Жээнбеков өлкөдө жол курууга жана ремонттоого көп көңүл бурулуп, тиешелүү каражаттар бөлүнүп жатканын, бирок сапаты жакшы болбой, курулуш бүтөөрү менен жолдо жыртык тештер пайда болуп жатканын белгиледи. Можно любые делать, а верхний выше вверх, да, один сам. И он будет держать? Да, конечно, конечно. Он должен чечим голову? Конечно. Немис технологиясы менен салынып жаткан жолдун курулушун көргөн өкмөт башчы мындан ары жол салууда ушул ыкманы киргизүү жана аны жөнгө салуучу тиешелүү мыйзамдарга өзгөртүү киргизүүнү транспорт министрлигине тапшырма берди. Салынган жолдун узак мөөнөткө жана ишенимдүү иштеши үчүн заманбап шартта жаңы технологияларды издөө жана аны колдонуу зарылдыгын премьер-министр белгиледи. Какие претензии? Жол жаман, Мы понимаем, поэтому просьба, если вы примете решение. Только денег угробили, через год, через два уже приходится заново. Не будет здесь такого. Такого не будет, да? Не будет. Ушул эле күнү Бишкекте Кыргызстандын жолдорун курууда жаңы технологияларды киргизүү деген аталышта илимий практикалык конференция өттү. Кум менен шагылдын аралашмасындагы асфальттоо конференциянын алкагындагы практикалык иш-чаралардын бири болду. Бурулай Пусурманкулова, Тилек Эркен уулу, Коомдук 1 канал.